Болот Алтымаев жана бүгүнкү видеодо мен сиздерге WhatsApp взлом кылуу, мындайча айтканда, заблоктон чыгуунун бир жолун көрсөтүп берем. Анда эмесе кеттик, достор, көрөбүз. Биринчи эле биз Play Marketке киребиз дагы, бул жерден WhatsApp параллель WhatsApp деп издесек, могу приложение чыгат. Ушуну установка кылабыз. Установка кылгандан соң, мисалы, бирөө бизди заблокко салып койсо, мына, мисалы үчүн, жазайын азыр. Деп жаздым. Мына, жазгандан соң ал адам көрүп, бизди заблокко тыгып койсо, азыр көрөбүз. Мына, бул адам бизди заблокко салып койду. Ушудан кантип чыгуунун азыр сиздерге жолун көрсөтүп берем. Ал үчүн жанагы программаны установка кылып, бул жерден параллель спеси, ушул программага киребиз. Киргенден соң WhatsAppка киребиз, башка номерибиз менен создавать этебиз группаны. Башка номер менен создавать этип, бул жерде, мисалы, азыр биз группа ачабыз. Бул жерде новая группа кылып туруп, жанагы бизди заблок кылгандан анан өзүбүздүн берки номерибизди кылып туруп ачабыз. Бул жерде, мисалы, моундай эле тема кылып кое берейин эми. Группаны ачкандан соң автоматтык түрдө өзүм группаны таштап кетемин. Өзүм группаны таштагандан соң, мына, менин берки номерим калат. Ошол группа мага кошулду деп келди. Бул жерде мен азыр жазайын. Могу жазгандан кийин бизге азыр автоматтык түрдө WhatsApp доступ берет бизге. Азыр могул жерден бизди заблок кылып койгон. Азыр 2-3 секундта, мына, достор, WhatsApp автоматтык түрдө бизге доступ берди, достор. Мына, азыр адам окуйт. 2-3 секунддун ичинде WhatsApp автоматтык түрдө доступ берет.